Бишкек шаарында ушул жыл өткөн сайын машиналар көбөйө эле баратат. Ассалам алейкум, кандайсың досум? Жакшы жүрөсүңбү? Такыр эле көрүнбөй кеттиң да. Ой, жүрөм. Жашоолор кандай? Жашоо начар ошол досум. Эмнеге? Өткөндө бирөөгө 10,000 доллар берип койдум эле. Бетине пластикалы операция жасатып алып, жок, жеге бетесин тааныбайм, жакчаны ала албайм. Ошентип издеп жүрөм.